Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Сиздер Тез Кабар медиа компаниясына караштуу Эл Кабар же Тез Кабар каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 14 февраль 2022 жыл, дүйшөмбү, кечки саат 10дон ашып калды. Кезектеги сиздер көрүп жүргөн Кербендер туристтик компаниясынын умра сапары бүгүн мына ушул жерде азыркы учурда даярданып жатышат. Буга чейин бир канча берүүлөрдү да даярдадык. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мен акырын умрага аттанган аталарыбызды, энелерибизди кепке тартайын, аларда кандай толкундоолор болуп жатат жана башка дегендей. Бул жерде мен атайын ажекем болуп турат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ажеке? Жакшы, кудайга шүгүр, өзүңүздөр? Ден Мына соолугуңуздар ушул жакшы? киши Кербен турдун бирден бир десек, жаңылышып калабыз, экинчи негиздөөчүсү болсо болот. Ажеке, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Амансызбы? Аманчылык. Жөнөдүңүздөрбү? Жөнөп атабыз, кудай буюрса. Иншалла. Микрофонду сизге сундум. Бүгүн канча адам кетип жатат, кандай шарттар менен, канча күнгө, качан кетип, качан келет? Биз, кудай буюрса, 15 күндүк умра сапарына жөнөп атабыз. Бүгүн 14 февралда, кудай буюрса, Оштон Кувейтке, Кувейттен Мединага учабыз, Аллах буюрса. Мединада 4 күн болуп, 4 күндөн кийин, кудай буюрса, Мединадан эхрамды оронуп алып, Меккеге умра сапарына барып, умраны кылып, кудай буюрса, Меккеде 10 күн туруп, анан, Аллах жол берсе, кайтабыз. Ошондо где-то 28дери кайтып калышат. Ошондой болуп калат, 28де. Канча адам кетип жатат? Менин группамда 40 адамбыз. 40. Толук 40 адам кетип атабыз. Аял, эркек? Аял, эркек аралаш 40 адам кетип атабыз. Эми, ажеке, бул мынау кичи ажылыкта жаш чектөөлөр барбы, жокпу? Ушуну көптөрү мындай кызыктар болуп сурап жатышат да. Кичи ажылыкта балакатка жеткенден баштап кимдин кудурети жетсе, ошол адамга важип болот умра сапары. Кудурети жеткен адамга. Кудурети жетпесе, важип эмес. Өмүрүндө бир жолу. Өмүрүндө бир жолу. Бул инсандарды ал жакта кандай шарттар тосуп алат, кандай мейманканалар? Эми, кудай буюрса, биз беш жылдыз деп айта албайбыз, төрт жылдыздуу мейманкананы неме кылдык. Бронь кылдыңыз? Бронь кылдык, кудай буюрса. Төрт жылдыздуу аябай жакшы мейманканаларда, Мединада, харамдын жанында, кыбла тарабындагы харамдын жанында, харам көрүнүп турат мечит. Меккеде бир аз алысыраак, автобус менен каттайбыз, бирок аябай жакшы гостиница, кудай буюрса. Буюрса, Кербен турга келе берет экенбиз да, Ленин көчөсүнө. Келе бериңиздер, кудай буюрса. Кербен турга келсеңиздер, биз ушу кыргыз элинин кызматындабыз ар дайым. Иншалла. Туугандар, экранга да камтып өтөбүз Кербен тур туристтик компаниясынын номерлерин, байланыш сайттарыны. Сиздер Ош шаарынан табасыздар негизги кеңсенини. Ленин көчөсү, драм театрдын бет маңдайына келесиздер, ажекемди ошол жерден табасыздар. Ажеке, дагы бир суроо: орозого чейин дагы болобу рейстер? Орозого чейин болот, кудай буюрса. Биздин Кербен тур компаниясында 22синде бир рейс бар, 26сында бир рейс бар. Анан неме, 10 мартта, кудай буюрса, биздин директор өзү алып барам деп ниет кылып турат 10 мартта. Мартта, орозого чейин бир. Орозого чейин бир, андан кийин орозого, кудай буюрса, камданабыз. Жакшы, ажеке, бизге дагы дуба кылып коюңуз. Иншалла, албетте, дуба кылабыз, кудай буюрса, өлкөбүзгө, Кыргызстан Эсен аман барып элибизге. келиңиздер. Сиздерден Мен акырын айлана берейин, баягы жөнөп жаткан аталарыбызды, апаларыбызды кепке тартайынчы. Ооба, ошондой кылыңыз. Анан сизден бир суранып атышат, ошол жерде биздин эң каары энебиз бар, ошол энебизге бир барып, энебизди съемка кылып койсоңуз, сизге жакшы. Рахмат, ажеке, жакшы барып келиңиздер. Тынч болуңуздар. Туугандар, мына ушундай Кербен тур туристтик компаниясы. Бул жагын көрүп жатасыздар. Бул жакта дагы аталарыбыз, агаларыбыз өздөрүнүн бейжиктерин тагып, кийимдерин кийишип, даярданып отурушат. Бул жакта жашы улуу эң чоң энекебиз бар. Мен бул энекемди кепке тартпасам болбос, энекемдин дубасын албасам болбос. Бул жерде азыр, таксыр, энекем бул жерде отурат. Эне, ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Жок эле, Аллага шүгүр, балам. Энекем бүгүнкү сапардын эң жашы улуусу. Туугандар, атыңыз ким, энеке? Хадича. Хадича энекебиз, канча жаштасыз? 85 жаш. 85тесиз, машалла. Сиздин жашыңызга жеткирсин, энеке. Алла жеткирсин, балам. Кайсыл жактын тургунусуз? Төмөйүндөн. Төмөйүн. Төмөйүн, а, машалла. Өзүбүздүн Төмөйүндөн. Арабан районуна. Арабан. Энекем, сапарга жөнөдүңүз, биринчи жолубу? Биринчи жолу. Биринчи жолу. Толкунданбай элесизби? Толкунданып турам. Машалла. Алла толкундантып турат. Энекем, көрүп атасыздар, туугандар. Алла ушу немеге жеткизер бекен деп. Иншалла. Шамат сагынып жүргөн жерге жөнөп атам деп толкунданып турам. Эсен аман барып келиңиз, энеке. Аллага жол берсин. Бизге да дуба кыла келиңиз, өлкөбүзгө, жергебизге. Алла жол берсин. Тилегем, Алла ден соолук берсин, омуруңарга Кудай берекет берсин, кошконлар менен кошо арып, кошо карып, бактылуу, узунду жашар менен болгула, балам. Амин. Бала чаканын узунун көргүлө. Катуураак сүйлөп, апа. Кудай кааласа, эсен аман биз барып келели деп. Иншалла. Ушундай Сиз турабыз, балам. Эсен аман барып, амалдарды аткарып кайтып келиңиз, энеке. Жаш экенсиз дагы делечи, жаш экенсиз. Алла. 85 болсо дагы баг. Ушу балдардын кубаты болсо керек, балам. Иншалла. 10та балам бар. Машалла. Беш кыз, беш уулум бар. 10 баланы эрезеге жеткирген Хадиша энекебиз, туугандар, Төө Моюндун тургуну. Балдарга салам жолдоп коюңуз, Россияда, чет жакта жүргөндөр болсо. Россияда, чет жакта тартты балам Чолпон бегим жүрөт. Машалла. Неберем Шайыр бегим жүрөт. Кудай ден соолуктары жакшы болсун, омур барака берсин, тапкан туккан баракалуу болсун, жүздөрү жарык болсун, иштери илгери болсун, балам. Алла миң берет, баракеттен үмүт сактасын, балам. Шайырбек, уктуңуз таксыр, а мынакей энекебиз, Хадиша энекебиз. Неберелерим дең, кыздарым, күйөө балдарым бар дең. Буякта дагы неберелерим бар. Машалла. Небере кыздарым бар, небере күйөө балдарым бар. Алла ошолорду баарын ден соолуктары жакшы болсун, Амин. балам. Айтканыңыз илгери келсин. болсун. Сиз дагы эсен аман барып Силердин келиңиз. ишиңер илгери болсун, балам. Амин. Дайыма. Рахмат, энеке. Жакшы неме. Жакшы барып келиңиз, энеке. Максатыңарга жетсин Алла. Иншалла. Шайырбегим, ден соолугуңар жакшы болсун. Чолпонбек, силер дагы. Шайырбек менен Чолпонбекти өзгөчө жакшы көрөт окшойсуз, а? Алиша. Башкалар келип айтып атат. Алиша, Жылгалбек. Тынч болгула, балам. Алла ишиңерди илгери кылсын. Апам эми баардыгын жакка айта албай жатат эми, Москвадагылар баардыгы өздөрү түшүнөт эми. Дагы көбүн таппай калып атпайбы. Энекебизди тааныгандар, билгендер баарыңыздарды дубага камтып өттү. Жакшы барып келиңиз, энеке, иншалла. Москвада жүргөндөрдүн баары Алла берип сактасын. Амин, айтканыңыз келсин. Туугандар, мына ушундай бул жакта көптөгөн биздин аталар, энелер бүгүн өзгөчө толкунданып кичи ажылыкка жөнөп жатышат. Алардын бири могул жакта бир ажекем отурат. Абама берейин. Аба, ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Салам алейкум. Туугандар, кандайсыңар? Жалпы мусулман калкы. Биз мына Алланын улук жолуна умрага чыгып атабыз, ниет кылып. Мына кудам болот, кудагыйым, орозгерим, күйөө балам, кызым болот. Мына балам турат ушулар. Күйөө балам, кызым, балам ушу узатып келди куда кудагыйларыбызды. Биринчи жолу, аба? Биринчи жолу ниет кылып чыгып атабыз, мына кызым. Сиз да Кара Суудан экенсиз анда? Ооба, Кара Суудан. Иншалла. Анан Атыңыз ким? Атым Өзгөнбай. Өзгөнбай абабыз, туугандар, биринчи жолу кичи ажылыкка жөнөп жатат. Иншалла, эсен аман барып келиңиздер. Ооба, амин. Кудай кааласа, ниет эми Алла кабыл кылса, кийин ачыга да барышты Алла насип кылсын. Иншалла. Кудайым ушу барган ибадаттарыбызды, зыяраттарыбызды Алла кабыл кылган болсун. Амин. Ушу кыргыз элине, мусулман калкына бар жону дуба кылышты Алла насип кылсын. Ушу дуба кылабыз алыбыздан жетишинче. Эми жерге эмне кылабыз, эми ушу дуба үчүн кылабыз, дуба кылабыз, Алла насип кылса. Ушу кыргыз элине тынччылык, аманчылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Баарыңыздар эсен аман барып келиңиздер, энелер, аталар. Кудайым өзү кабыл кылсын ибадатыңыздарды. Бул жакта абабыздын, энекелерибиздин уул кыздары атайын узатып да келишкен, туугандар. Баардыгы өзгөчө кубанычка бөлөнүп отурушат. Кыскасы, мына ушундай. Эгерде сиздер кичи ажылыкка барам деп ниет кылып жүргөн болсоңуздар жана кайсыл компания менен барууну билбей жүрсөңүздөр, анда экрандагы Кербе Тур туристтик компаниясы менен барууңуздарды сунуштайбыз. Буга чейинки берүүлөрдү көрсөңүздөр да болот Тез кабар каналынан. Мына ушундай 14 февраль 2022-жыл Кербен Тур кезектеги өзүнүн кичи ажылыгына жөнөдү. Алдыңкы түрмөктө регистрацияны көрөсүздөр. Андан аркы тарапка биз өтө албайбыз, аны жакшы билесиздер. Буюрса, дагы да болсо сиздерге чагылдырып бере бермекчибиз. Мына ушундай, туугандар, бүгүн Кербен Тур туристтик компаниясы кезектеги ажылык сапарга өздөрүнүн жүктөрүн тапшырышып, мындан ары учуп жатышат. Буюрса, иншалла, 28 февраль күнү кайтышат экен. Андыктан умрага аттанууну кааласаңыздар, мына ушул Кербен Тур туристтик компаниясына кайрылсаңыздар толугу менен болот. Энекем жөнөдү. Хадиша энекем мына ал жакта. Эми айтып коеюн эми күйөө балаңызды. Энеме микрофонду берейин, энеке. Жакыныраак кармаңыз. Мурат, балам Баяман, неберем Баяман. Кандайсыңар, балам? Баарың жакшы жүрөсүңөрбү? Ден соолугуңар жакшыбы? Ишиңер илгери болсун, балам. Ден соолугуңар жакшы болсун. Алла неме тілесе, максат мурадыңарга жеткизсин, балам. Дайыма бактылуу, ыкыбалдуу, ырыскылуу балдар, кыздар болуп, келиндер болуп. Сиздер да жакшы барып келиңиздер. Балдар болуп жүргүлө. Хадича энекемдин бүт неберелери, бала чакалары экрандан көрүп турсаңыздар, баарыңыздарды экранга камтыды. Биз коштошобуз. Жалпы Кербен Тур туристтик компаниясынын кардарлары, Тез кабардын көрүүчүлөрү, амандыкта жолугушканча биз менен чогуу болуңуздар. Иншалла, энекелерибиз, эжекелерибиз жөнөдү.